Жакында ант берип, президенттик кызматка киришкениңизге туура 3 жылдын жүзү болот. Ошол датага карата жыл сайын ошол президенттик шайлоону шарттаган окуялар тууралуу ар кандай сөздөр чыга калып жүрөт. Анын бири криминалга байланыштуу. Тагыраагы 2020 жылдагы октябрь окуясында кылмыш чөйрөсүнүн аталыгы аталган Камчы Көлбаев сизге ошол күндөрдө колдоо көрсөткөнүн соц тармактарда жазгандар болгон. Ошол окуяларда Көлбаев чын эле сизди колдоду беле? Жок, ал мени колдогон эмес, ачык эле айтайын, Сапар Исаковду колдогон. Криминалдар Садыр Жапаровду колдоп атат деген жалган маалыматты ошол мезгилдеги менин оппоненттерим жана Азаттык тараткан. Алардын планы мени элге жаман көрсөтүп, шайлоого чейин оюндан чыгарыш болчу. Бирок 10-15 жыл мурдага караганда 2020 жылы элдин көзү ачылып калган эле. Андай ушактарга ишенбей калышкан. Кандай маалымат болбосун өздөрү талдап, тактап, чын бышыгын билип алышчу. Жыйынтыгында көпчүлүк эл менин талапкерлигимди колдоп, президенттик кызматка шайланып калдым. Камчы Көлбаев мени эмес, Сапар Исаковду колдогон деген сөзүңүзгө аргументтер барбы? Кантип далилдей аласыз? Ага толук далилдер бар. Ошол мезгилде эле Камчы Көлбаев Сапар Исаковду колдоп жатканын билгенбиз. 6 октябрь күнү Камчы Көлбаев Сапар Исаковго Атамбаев экөөңөр мына ушул унаа менен жүргүлө деп зоодтолгон Мерседес унаасын белек кылган. 8 октябрь күнү Камчы Көлбаев жеке өзү Крим чөйрөнүн балдарына Сапар Исаков менен Атамбаевдин группасын колдогула деген кабар таратып, буйрук берген. Биз андай маалыматтарды ИИМдин атайын бөлүмү аркылуу телефон сүйлөшүүлөрүнөн угуп турганбыз. Алар криминалдар. Бардык күчтөр бирикти. Садыр Жапаров менен Камчы Бекташиев жалгыз калышты. Элдин баары Сапар Исаковду колдошот. Ал президент болот деп 8 октябрь күнү өздөрүнчө жыйынтык чыгарып алышкан. 9 октябрь күнү бардык күчтөр биригип, анан бизге каршы аянтка чыгышпадыбы? Эсиңерде болсо, ошол күнү карапайым эл бириккен күчтөрдү аянттан кубалаганда Сапар Исаков менен Атамбаев, Камчы Көлбаев белек кылган зоодтолгон унаа менен аянттан качышкан. Ошондо белгисиз бир киши травматикалык тапанча менен унаанын эшиги аткан. Ал унаа ушул күнгө чейин бир жертөлөөдө сакталып туруптур. Желим ок тийген эшиги оңдолбостон ошол эле бойдон экен. Кечээ жакында жертөлөөдөн табылып, унаанын кожоюну Крим чөйрөнүн өкүлү Мурат Романов көрсөтмө берип, Сапар Исаковго кайсы дареке, кайсы убакта Камчы Көлбаевдин тапшырмасы менен алып барып бергенин 6 октябрь күнү айтып берди. Ошол үчүн толук далилдер бар деп айтып жатам. Оппоненттериңизге түшүнүктүү. Сизди элге жаман көрсөтүү үчүн Садыр Жапаровду Крим чөйрө колдоп атат деп каралашты дейли. Ал эми Азаттыкка эмне болду? Алар менин бийлик башына келишиме караманча каршы турушту. Сырткы кожоюндарынан каршы тургула деген буйрук алыштыбы, ким билсин. Айтор Садыр Жапаровду жалаң зектер колдоп атат деп аянтта чогулган жөнөкөй элдин баарын зектер деп дүйнө жүзүнө жар салышты. Аянтка чогулган эл мындай жалаа жапкан маалыматка жинденип, Азаттыкты талкалайбыз, өрттөйбүз деп кеңсесине жөнөп калышкан экен. Койгула, сабыр кылгыла деп араң токтотуп калгам. Ошондон кийин эл Азаттыкты жек көрүп калды. Азыр кыргыз эли Азаттыктын көпчүлүк маалыматтарына ишенбейт. Сырттан каржыланган кожоюндарынын буйругун аткарат деп билишет. Эл азыр 20-30 жыл мурдагыдай эмес, такыр башка. Кимдин ким экенин, кандай жакшы иштер жасалып жатканын, кандай кемчиликтерибиз бар экенин эч кимге айттырбай эле 5 колундай билет.